Рахмат, Дастанбек Артисбекович, саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Урматтуу Алмазбек Акунжанович, өткөн ушул 4-үнчү күнү мен сизге өкмөткө кайрылдым эле Базар Курган районундагы Дашман коругу боюнча. Бүгүнкү чейин мына чечим жок. Элдин жападан жалгыз анча мынча ала турган кирешеси ошол жаңгакты терип тирикчилик кылат эле. Ушул 10 күнгө уруксат берип койсоңуздар, эл жерге түшкөн терип бүгүнкү күндө билесиз, жашоо кандай болуп атат. Ун күнүнө 200 сомдон ар бир кабы кымбаттап атат. Ошол мезгилде алар анча мынча өзүнүн экономикасын оңдоп алыш үчүн, киреше алыш үчүн ошол жаңгактарды жерден бирден терип тирикчилик кылымдан бери кылып келеаткан жерин ушуну чечпей койдуңуздар да, сиз бүгүн Алмазбек Акунжанович премьерге кирип, бүгүн тапшырма бергизиңиз. Ушул 10 күн эч нерсе болбойт, түйүнөн терген, кылымда терип келген, кыйган эч ким жок. Негедир буну көңүл бурбай атасыздар, ал эми жергиликтүү элде бул боюнча, мына мага чейин да айтышты, чоң талаш тартыштар пайда болуп калды. Эл нааразы болуп атат. Бала чакабыз кантип багабыз? Унду кантип алабыз? Бир кабы ун канчага кымбаттап атат? Ал жерде айлык алган адам жок. 5 врач, 50-60 мугалимден башка эч ким айлык албайт ошол өрөөндө. Ошондуктан бул мүмкүнчүлүктү берип туруп, анан бир комиссия түзүп, муну эмдиги жылы түшүм болгонго чейин чечим кылсак, өкмөткө дагы, жергиликтүү элге дагы баарыбызга жакшы болот эле. Тилекке каршы мындай чечим болбой атат. Шуну сизден өтө сураныч, бүгүн чечип, мага дагы тап кабарын билгизип койсоңуз. Себеби эл күндү эрте менен барып, ошол коруктун да иштегендер менен тирелишип туруп атат. Бул туура эмес көрүнүш деп ойлойм. Экинчиси, урматтуу төрага бир протоколдук тапшырма берип, мен да көтөргөмүн, Кыргызстанда жана жол кыймылы боюнча машинелердин чырагын жагып жүрүү боюнча бизде өкмөттүн чечими бар. Ушунга өзгөртүү киргизип, каалаган адам жаксын деп элге бир шарт түзөйлү. Себеби ушул жөн эле жерде жактырып, лампочка чыгарган производительдердин кызыкчылыгын колдогон маселени токтотушубуз керек. Эгер кимдир бирөө жагып жүргүсү келсе, жагып жүрө берсин. Ал эми ушу чак түштө жайында анан токтотуп алып, штрафын билебиз. Чоң сумма, ошондуктан ушунга көңүл бурушуңуздарды суранат элем. Көңүл бурганыңызга рахмат.